Жүрөк булганып турат, жүрөк тазаланып турат, жүрөк кирдеп турат. Жүрөк деген мындай оонап турат экен да, бир калыпта болбойт жүрөк. Жаман ойлор да келип турат, жакшы ойлор да келип турат. Жаман ойлорду түртүп, жакшы ойлорду алып калып аракет болуп турса, анда бул бөлөк. Адам өзүнүн жүрөгүн дайыма контролдо кармаш керек. Жүрөгүнө дайыма назар салып, көз салып, көзөмөлдөп туруш керек. Менин жүрөгүмдө, Алла Таалага шүгүр, азайып кеткен жокпу? Менин жүрөгүмдө жакшылык кылууга умтулуу төмөндөгөн жокпу? Жүрөгүмдө ахиретке болгон кызыгуу, бейишке болгон кызыгуу азайган жокпу? Адам жүрөгүн карап туруш керек. Эртең кыямат күнү баарыбыз барабыз. Ошондо бала чакаң эч кандай пайда бербейт сага, небере чеберең эч кандай пайда бербейт, мал мүлкүң эч кандай сага пайда бербейт. Бир гана пайда бере турган нерсе — таза жүрөк деген.